Мөнөтүнөн мурда президенттин отставкага кетүү эрежеси жогорку кеңештин регламентинде тааныпталган. Ал мамлекет башчысынын жеке арызынын негизинде же ооз эки билдирүү жасоо менен ишке ашырылат. Октябрь айында президент Сооронбай Жээнбеков кызматтан кетүү тууралуу кайрылуу жасап, ал эми жогорку кеңештин төрагасы президенттин милдетин аткаруудан баш тарткандыктан ал ошол кездеги премьер-министр Садыр Жапаровко өткөн. Кийинчерээк өкмөт башчы шайлоого катышуу максатында ооз эки билдирүү жасап, премьер-министрлик кызматын тапшырып берген. 135-регламент жогорку кеңештин регламентин карасак, ар дээ жашакай болуп жазылып турат. Эки формасы бар. Бул же заявление жазыш керек, арызын өзү жазыш керек, же өзүнүн публичный выступление болуш керек. Ушул экинчи форманы тандап, Садыр Нургожоевич өзүн туура жолун тандаган. Анткени регламентте бул жазылып турат. Садыр Жапаров башка эле президенттикке аттанып аткан талапкерлердин катарында Кыргыз Республикасынын мыйзамдарына ылайык президенттикке өзүнүн кандидатурасын койгонго толук кандуу укуктуу. Кандайдыр бир тегерек четтеги анын болуп аткан сөздөр бул менин пикиримде саясий күрөштүн бир ыкмазы жана формасы. Андыктан алдыдагы шайлоо өнөктүгүнө катышууда баардык талапкерлерге бирдей шарттар түзүлгөнүн, кимдир бирөөгө административдик кысым көрсөтүү ыкмаларына жол берилбесин президенттин аппаратынын маалыматтык саясат бөлүмү билдирип, жекшемби күнү өткөн мыйзамдуулук үчүн деп аталган тынчтык жүрүшүндө айтылган талаптарга жооп берди. Билдирүүдө референдум маселесинде да мыйзамдуулук так сакталып жатканы белгиленген. Жөө жүрүшкө катышкандардын айткан баардык талаптарына мамлекет тарабынан жооптор жана түшүндүрмөлөр берилди. Анын ичинде жеке талапкерлердин шайлоо процессине катышуу мыйзамдуулугу жөнүндө да маалымат берилген. Буга байланыштуу мен митингдин уюштуруучуларын атайлап жалган маалыматтарды жайылтуу менен коомчулукту адаштырбоого чакырам. Ачыгын айтканда, учурдагы саясий кырдаалдан пайдаланып, деструктивдүү күчтөр өлкөнү солкулдаткысы келет. Мыйзамдуулук үчүн тынчтык маршы деп аталган иш-чаранын уюштуруучулары коомго туура эмес маалымат берүүнү токтотушу керек. 10-январда эл чагымчылдардын артынан ээрчибестен өз тандоосун жасашы керек. Билдирүүдө айтылгандай, президенттик аппарат тарабынан мамлекеттик жана муниципалдык кызматтардын жетекчилерине шайлоо процессине, ошондой эле референдумга дагы аралашпоого көрсөтмө берилген. Президенттик жана парламенттик башкаруу формасына үгүт жасаган ар кандай топтор да каттоого алынып, ээн эркин иш алып барышууда. Самат Асипов, Эсентур Абыкеев, Ала Тоо 24.